Бисмилладан басталсын салмақты сөздің сарасы. Иманым барда ибалы, ешкімнің алмас табасы. Айтайын сөзді жағымды, жазылсын жанның жарасы. Аманбысың, туғандар? Сіздерге сәлем жолдады ардақты Семей қаласы. Абайды дана тудырған қазақтың ұлы даласы. Ассалаумағалейкум деп сол елдің келді баласы. Қаршадай менің көздерім, өлкеге мынау қарашы. Қасиетті әрбір талымен, киелі әрбір ағашы. Қатағанменен Османқұл осынау елдің бабасы. Тоғылық молда Нияздар осы елдің болған ағасы, әруақты бабасы. Бүгінгіге қарасам, Естебеспенен Естебестей байкелер елінің болған ағасы, жыртылмаған жағасы, тәңірдің тартқан бұл сыйы. Армысың, қырғыз даласы! А, Бішкегім менің, Бішкегім, тәңірім қонған құтты елім. Сағынып саған келгенде, төгілсін енді іштегім. Бақытым менің емес пе ауаңды жұтып, Бішкегім, суыңды сенің ішкенім? Осынау топта, бісміллә, бәйгеге бүгін түскенім. Аллалап әруақ шақырып, аузыммен қамшы тістедім. Жеңішбек бауырым, бар ма екен? Өзіңді бірде мықты едің. А, Жеңішбек, Жеңішбек, мардың той болсын мерейің. Келісті кербез тұлғаң бар, өзіңе нені теңейін? Арыстан болсаң айбарлы, батырдай садақ керейін. Желмаядай жерейін, жеңеріме сенейін. Өзіңді жаман демейін, қара бұлт болсаң қаулаған, жел болып қуып келейін. Лауласаң оттай жарқырап, нөсерлетіп төгейін. Ал алапат дауыл сен болсаң, асқар тау болып бөгейін. Аждаһа жылан сен болсаң, Дәуіттей айбат шегейін. А, Жеңішбек, Жеңішбек, өзіңе төтеп берейін. Ер шекіспей бекіспес, не болсаң да көрейін. Жеңішбек, тыңда сөзімді, жалтақтатпай қадаймын өзіңе бүгін көзімді. Сөзіңе байкең айтқандай, қарап тұрсам, Жеңішбек, Калашников дейді екен Бішкекте мынау өзіңді. Түйінді тағы айтайын, танытсаң, бауырым, төзімді. Осындай кезде, бауырым, сөз келеді екен көмейге. Аллалап әруақ шақырсам, күллі бабам жебей ме? Калашников деместен Манасым сені демей ме? Тылыңды кезген кыргызым, чабышка түшүп чуркаса, чуркары дагы биз болуп, төрт аягы талбаган тулпары дагы биз болуп, шукшурулган астадан шуңкары дагы биз болуп, казак кыргыз бир болуп, биргелешкен күч болуп, өткөрүп мындай жатабыз эгемендүү эл болуп, өзгөлөргө тең болуп. Бауырым да келиптир мындай кезде бел болуп. Жакшылыктын белгиси жанымдагы иничек, жакшы нурдай белгиси. Аскадан кийик качканда ак бараң алып чуркаса, куугандыктын белгиси. Кашыма келип ырдасаң, боорум деп такыр кыйбаган, туугандыктын белгиси. Аламанда жарышсаң, буудандыктын белгиси. Анан амандык тилеп элге мен айтышка түштүм мен менен, эсендик тилеп эр менен, эрмеги болом мен деген. Нокаут ыргып кетчү элең айтышка чыккан мен менен. Антседен ырдап жатабыз, иничек, мына сен менен. Илгеркеден келаткан катарылашып бир басып, катарылашып сырдашып, толкунданып жыргашып, бирге келген казакым чын менен болбосо, сөзүбүз бирген эмеспи? Күлүмдөгөн карагым, көзүбүз бирген эмеспи? Жан дүнүйө бир турган, өзүбүз бирген эмеспи? Көктө мына колдогон тилибиз бирген эмеспи? Сыйына турган, байкасаң, дилибиз бирген эмеспи? Ток этер жерин айтканда, томуктай болгон казагым, түбүбүз бирген эмеспи? Чыксын демесе, жеңиштин андан ырсабы. Жайнаган акын келди деп жалпы журтум кулчады. Ал Калашников дегени, таамай айтам сөздөрдү, ада Алланын берген белеги. Ага ичи тарлык кылбагын, айтсам мен анын себеби, ушундай болот ырсабы. Кандай чыгат билбедим иничектин сырсабы. Көөдөндөгүн ырлары Жеңишбекти курчады. Маңырайган жанымда бозбаш балаң отурат. Мелдешсең, анда кеттик го, мен эр Манастын урпагын. Эй, иничек, иничек, ар качандан айтышкан агасын ырдап тийишет. Ирина келди деп мына калайык калкың билишет. Акындыгың болбосо, акындык сууну ким ичет? Илгертеден карачы, тең илгертеден мынакей Манас бабаң баш болуп, эр көкчөлөр төш болуп, бирге басып өз болуп, эгемендүү заманга жетсек экен деп келген. Ошолордун баарысы азапты баштан өткөргөн бактылуу балдар экенбиз. Экөөбүз бирге чеченбиз, ини менен агасы, эми кантер экенбиз? Бүгүн келип Иринат сайрап кетер убагың, колок болуп жеңишти жайлап кетер убагың, сөзүң менен кол байлап кетер убагың, кери кошо келген туугандың айлап кетер убагың. Бүгүн мына карачы, алкынып тургун бууданым. Алкыңды турсаң мындайда, айтылбаган ыргайда, көкүрөктө сыргайда, сени менен бир түшүп ырдаш керек мындайда. Жаман жака жол башып жамбакпаган Иринат, казак, кыргыз бир туруп ардактаган Иринат, көңүлдөргө көп нерсе жайнатпаган Иринат. Айланып баары келсе да, алдыма коюп берсе да, 6 тоннаң алтынга алмашпаган Иринат. Ал шын бүгін Жеңішбек байкем байқасын, Ринат сені сілкінеп сахнада біраз шайқасын. Нокаутқа жығам деп Жеңішбек текке айтасың, жығалмайсың, жықпасың, айтасың дағы қайтасың. Талайда сөзді ұққанмын, талайда талай биікке Жеңішбек мен де шыққанмын. Дәл өзіңдей, Жеңішбек, ақынның көбін жыққанмын. Қолыма тисе талайы, бұрап та сөлін сыққанмын. Ал Жеңішбек, Жеңішбек, жеңемін деп айтасың, тектен текке желпініп. Ал ендеше көрейік, белдесіп біздер кел тұрып. Сен едің ғой қырғыздың азулы бір қасқыры, мен едім бір қазақтың намысы бар басты ұлы. Қырғыз бен қазақ шайқаспай, айтыста ғана айқасқан атамның салған дәстүрі. Айтайын бүгін мән жайды, айтуға жағым талмайды, сағынысып келген соң тақылдатайын таңдайды. Қырғыз бен қазақ бір туған, бөлісуге болмайды. Жұдырық боп жұмылсақ, ешкімде таба салмайды. Нұрсұлтан басшы бізде бар, Асқардай басшы сізде бар. Екеуі бірге бірігіп жүрсе сондайды. Бір туған қазақ қырғызбен, білетін жұртым ондайды. Асқардың шығып басына Алланың нұры төгіліп, сұлтан боп отырсақ қандайды. Қырғыз бен қазақ біріксе, ешқандай дұшпан алмайды. Екеуміз де сахнада кәдімгі тура жел құсап, сахнаның сәнін келтірдік. Бостандықты айтасың, бостандық деген еркіндік. Еркіндікті мен айтсам, еркіндікті мен айтсам, кешегі өткен бабаның қанымен келген еркіндік, боздаған қара қызыңның арымен келген еркіндік, талай-талай арыстың жанымен келген еркіндік, қырғыз бен қазақ сыйлығы барымен келген еркіндік. Ал Жеңішбек, ұнамас ініңе мынау жалтағын, қонақ болып келген соң байқатпас Ринат шалқағын. Сен эмессиң, әрине, басынатын салпағым. Оңыңнан атсын деп тілеп кетейін мен де алтаң. Ақындардың көргенсің Астанада бар баршаның. Болмайды мынау ұлы той халық көкейде егер қалсамын. Мен де өзіңді сағынып көптен бері самсадым. Шайқаспақ болсаң, бері кел, айқаспақ болсаң, бері кел. Талай күнде осынау күнімді іздеп шаршадым. Шайқасудан жасқанба, ұшып кетпес қалпақ, ей, ай. Бир туугандык жагын сен айтып өттүң, иничек. Табышмактуу жеңишти тартып өттүң, иничек. Коргошундай көлкүлдөп балкып өттүң, иничек. Кылымдардан келаткан кыярбаган төкмөлүк Жамбыл менен Токтогул бизге берген өткөрүп, аны дагы алабыз, койбойбуз дечи көп көрүп. Жеңейин деген жерим жок, койдум сага сөз берип. Жеңейин деген себеби жеңилейин дегеним, иним менен бир чыгып берилейин дегеним, жакшы чыгып бой таштап керилейин дегеним. Анда мында келгенде айландырып көрөлү, шуңкарыңан Иринатты шайландырып көрөлү. Кандай жооп айтат бул, андан кийин төгөлү. Эй, Иринат, Иринат, Алла Таала жараткан бир тууган казак кыргызды эки эл кылып тараткан. Каякта болуп турсаң да, бир жерге мына саматкан кыргыз деп көзүң тамчылар. Мен дагы казак, бир тууган казагым деп жан чыгар. Иринаттын жүрөгүн колуңан алып кысканда, кыргыз деп кандар тамчылар. Ал эми көктөгү турган жылдыздай бар бекен ушул эки элде Муктар менен Чыңгыздай. Бери жагын айтып келгенде, улуу Муктар агабыз, алардын айтып жагабыз, эскерип аалың аганы, Айкөлдү кайдан табабыз? Жоо келсе да бир басып союп келген эмеспи? Казак кыргыз илгертен бирге толуп жол менен болуп келген эмеспи? Анан иничек эркелеп ырдап турбайбы, акындыгын сынайлы. Ак өнөргө келгенде жакындыгын сынайлы, акылы канча мындайдын, асылдыгын сынайлы. Андан айтчың, Иринат, кызыл жалын көктөгү күндүн көзү эмне болот? Күн кеткен соң келүүчү түндүн көзү эмне болот? Көкүрөктөн ыйманда дилдин көзү эмне болот? Акыйкатка чакырган бисмилла деп ырдадың, диндин көзү эмне болот? Өз орундан айланып жер эмнеге тоголот? Жообун тапса бул иним ушул жерден оңолот, жооп таба албасаң, жоргологон жоголот. Көп екен ғой, Женишбек, айтатын ойдың торабы. Соққыласаң дейсің бе, Ринат қайтып оңады. Алтында енді айтайын, маңыңды түгел шолады. Жарқыраған бүгіндіз күннің көзі де, күннің көзі деп айтқан. Арлы туған қазақта табында жұртым болады. Тағы да тыңда, Жеңішбек, кете берсін ол әрі. Түннің көзі байқасаң тағы, Жеңішбек, түннің де көзі бар екен. Түннің де көзін көруге талайлар бүгін зар екен. Осынау сұрақ табалған, Жеңішбек, біздің нар екен. Бірге құшқан түннің көзі болатын, бірге құшқан қасыңда сүйіп алған жар екен. Қырғыз қазақ бір туып, қазақтардың әрқашан қырғыз деп соққан жүрегі. Дін тірегін айтайын, исламның тірегі. Әуелгі шүкір дейді екен, онан соң фікір дейді екен, онан соң зікір дейді екен. Осылайша бұл ислам мұсылманғанын қамын жейді екен. Қалайша бұның барлығын ініңіз бүгін көрмейді. Айта да берсем кетермін, Сөздөргө жаным чөлдөйдү, ислам деп ийинсек, бир Аллага сүйүнсек, бир Аллага сүйүнсек, мусулман кауым өлмөйт деп. Осындай сөздү Ринат сұрақ деп саған табалар, ал енді тыңда, Жеңішбек інің де сені жағалар. Мен қуанам әрине, қырғызда Жеңішбектейін Ринатта аға бар. Семей деген шаһар бар, Семей деген шаһарда 145 жыл жасаған айтшы, қандай баба бар? Табарсың бұған жауапты, білемін, сенде сана бар. Адегенден ошондой табышмакты жандырып, так тамактан алдырып айтып өттүң, Ринат, акылыңа салдырып. Адегенден айтайын, бул адамдын мына пендеси бир Алланын кулу экен. Ошондой пенде кул болот, күндүн көзүн биле жүр, күндүн көзү нур болот. Нур жайнаса дүйнөдө жакшы нерсе түз болот, адамзатка күч болот. Ал эми адамда болсоң арият, ырдай берем арубак, диндин көзүн биле жүр, акыйкатка чакырган дилдин көзү шарият. Көңүлдөргө алып келген казагыңдан баталып өсө бергин, Ринат, ушундай акын аталып. Дилдин көзүн сурасаң, ыйман менен тазалык. Ал эми өз огундан айланган, жылдыздар менен байланган, орбита менен планеталар ошондой жерге шайланган, ар жеринен ылайык Алла Таала чыгарып, жер ошондуктан тоголок айланганга ылайык. Ал эми сенин жообуңа айтасың улам сен дагы табышмакты суранып көңүлдөргө өткөргөн. Сен айткандын баарысы кыргыз болгон болбосун, көктө жанган жылыңдап жылдыз болгон болбосун. Салып өттүң, Ринат, жакшы ырдын жоргосун, ал жагыңдын эмесең акының жакшы ойлосун. Кыскасы, мында келгенде көңүлдөргө көп нерсе кайгырчыңандан, Ринат, катасыз экен. Мен айтсам, табышмагың кайрадан жандырчыңандан, Ринат, бирге келип мындайда көңүлүңдү сурайын, адегенден ошондой өмүрүңдү сурайын. Агынга келге келгенде ыр терейин, желбиреткен мындайда эки элдин бири болгон эгемендүү желегин. Табышмактан жудасаң, кашымда турган казагым сахнадан чыкты, мен сага бир нешесин берейин. Рахмат, рахмат. Ау, Жеңішбек, Жеңішбек, аузыңды неден бүрмедің? Байламды қылып айтпадың баршаға ойдың бүрмегін. Ал білмесең, сұрақ қойып ем өзіңе, жауабын оның білмедің. Ал білмесең, айтайын, жөн болар құлақ түргенің. Құлпырып жатқан даламыз, жетеді көпке шамамыз. Қазақтың да бабасы өз бабам деп санаңыз. Баяндасын баршаға, әр сүйіншісін сұрасын Ринаттай балаңыз. 145 жыл жасаған ұлы Абайдың інісі Шәкәрім дейін бабамыз. Көріңдер соны, көріңдер, ізгілікке сеніңдер. Сол елден келіп отырған Ринатқа бата беріңдер. Осынау ұлы тойыма барша жұртым келіңдер. Болсаң егер, Жеңішбек, ойымды бүгін бағамдар, жағдайымды сұрасаң, жауап та берер шамам бар. Құбылып тұрған заман бар, елімді ерен басқарған Нұрсұлтан сынды ағам бар. Күннен күнге құлпырған жасында майса далам бар. Кейде болар қиындық, ал оған қандай шарам бар? Бірақ та бәрін жеңетін қазақы қанда шамам бар. Көптеген көпте елім бар, құлпырып жатқан жерім бар. Осындай жердің барында келешегіме сенім бар. Айтар болсам, Жеңішбек, Бішкектегі жұлдызым, тарту етіп берерсің қырғыз жақтың бір қызын. Осыны доғарсақ, айтпастан біздер жұрт құлпыра берсін екеулеп, қазағым менің қырғызым. Так сөзүңдүн баарысын турмуштардан сурайсың. Табышмагың түшүндүм, жалаң казак билгенди кыргыздардан сурайсың. Дал ушундай келгенде агаңдын анда бурайсың, ак батаң алып сурайсың, анда бата берели, Жеңишбектин болсун ден инисине белеги, акын болсоң акын бол, ак өнөргө жакын бол, кургак жерге тамчы бол, төкмө болсоң баркы бол, төгөрөктүн төрт бурчун таап айтан жанчы бол, бийиктигиң белдей бол, өмүрүң узун болсун ден агып жаткан селдей бол, күчтүү болсоң жердей бол, жаман акын болду дегенде так Жеңишбек мендей бол. Агам айтарым, көңүлдөргө көп берсең илин атың байлансын. Сенде күйөө бала болсоң арман жок, сенден кыздар айлансын. Ошондо мында келгенде чалмаңдын алыс ыргытып чалайын деген экенсиң, акылдуу балаң ушундай кыз сайкалы кыргыздын алайын деген экенсиң, далай жерге ушундай барайын деген экенсиң. Алып кетсең алып кет, жаныңа канда салып кет, толкунданып жыргайсың, көлкүлдөйсүң, батаның алганда көөдөнүңө сыйбайсың. Колуктуга шашпагын, азырынча стиральный машина сатып алсаң жыргайсың. Рахмат, рахмат, Ринат, Ринат, рахмат. Убактыңар өтүп кетти сендердин. Көп жолу айтышыңар, рахмат. Чоң рахмат. Ринат, сен баштагансың, Жеңишбек аяктады, баары туура болду болот. Кол чаап коюңуздар эки акынга. Ринат Заитов менен Казакстандын ак.